Привет, Абидин. Чё же вроде времени нет? Или решил послушать? Китепчиден. Убакыт жок деп аттым да? Поларистенби? Ооба, агай. Угуп турайын деп келдимби? Саламатсызбы? Угуп көрөйүнчү, эмнелер сүйлөнөт экен деп. Сеть нанбабы? Жок. Поларисте кайсыл жака жетип калдыңар? Окуп. Эмне өтүп атасыздар? Өтүп атасыздар? Азыр React өтүп атабыз. Молодцы. Жок, окшошуп атабы? Жогору болуп Жок, кетти. агай, мен JavaScriptке келгенде калып кеткенмин, ошол боюнча артта жүрөм. Ладно, анда болуптур. Тазим, привет. Саламатсызбы, агай? Саламатчылык. Баштайбызбы же күтө туралыбы командадан? Азыр бир 5 мүнөт күтө туралы. Команда жумушта жүрөт го. Да, ошондой окшойт. Папкабыз негизи колдончу белеңер? Clubhouse жөнүндө уккам, бирок өзүм колдонуп көргөн эмесмин. Бирок знаю да, почему она нужна для общения, социальные сети, как приложение, все в одном, да, это клубы разные, да, в Кыргызстане. Ну, расскажу сейчас. Келсин команда. Хорошо. Или мен айта берейин, анан команда угуп алабы? А, хорошо, ай. Запись бар да. Короче, Clubhouse деген аудио социальная сеть. Где-то бир жыл мурун, жок, 1 жыл эмес, ошо жылдын башында чыккан, пандемия аябай неметип атканда. Анан аябай популярдуу болуп кеткен, анан хайп болуп. Анан аны хайпы бат эле түшүп калды. Анткени адамдар кечке сүйлөшүп отура берип, аягына тажап кетишти да. Жана Zoom'да баарыбыз отуруп кечке сүйлөшүп атпайбызбы? Бул убакыт өлө жейт да. Анан көп киши тажап кетип, анан таштап салышкан да. Бирок Западта и башка жактарда вроде дагы деле колдонушат, и анан форматы боюнча тоже как бы потенциалы до сих пор бар. Анан биздин проект, Clubhouse деген, азыр жасап аткан проект. Эмне үчүн жасап атабыз? Анткени бизде азыр пузырь пайда болуп атат да. Биз азыр пузырдын ичинде жүрөбүз. Келечектин пузыри, Жылдыз академия, күз деми. Биз ичинде бири бирибиз менен эле журулушуп жүрөбүз, а сырттан адамдар бизди билишпейт да. Биздин бар экенибизди билишпейт, эмне кылып атканыбызды билишпейт. Алар ойлошот, ана биякта курстарда жүрүшөт депчи. Анан проекттер жасап атсак дагы, ошол проекттерди өзүбүз эле колдонуп калышыбыз мүмкүн, башка бирөөлөр колдонбой элечи, башка бирөөлөр билбей калат да анычы бар экенин. Ошентип биз бир кичинекей пузырдын ичинде жүрө беребиз. Ошол пузырден чыгыш үчүн биз социальный сеттерди колдонобуз да, допустим, Инстаграмга, Фейсбукка чыгабыз. Бирок Инстаграмда дагы ошол пузырь да. Инстаграмда дагы инстаграмщиктер отурат, и баары бири бирин ээрчип жүрө беришет, алар дагы ошондой пузырьге кабыл алып калышат да. Мисалы, келечектегилер бири бирин лайкать этип, бири бирин сториске бөлүшүп, ушинтип жүрө берет, өзүнчө бири бири менен кайф болупчу. А башкалар түшүнбөйт да, эмне кылып атат булар депчи. Ошон үчүн биз ошол пузырьдан чыгыш үчүн как раз Clubhouse'ду колдонобуз. Clubhouse'ду ушундай бир комнаталарды ачканда, анын алгоритми бар, сразу бүт башка жактагы кыргыздарды или ошол темага ылайыктуу нерселер, адамдар келишет да. Анан голос болгондуктан ошол жактан ар кандай темаларды сүйлөшсөң болот. Эми идея ушундай. Биз жазып аткан долбоорлорго, ар бирөөнө бири бирден комнаталарды ачып беребиз. Анан ошол комнаталарды промоушн кылабыз биринчи. Ушинтип Clubhouse'да, ушул Кыргызстан клубунда ушундай комната болот. Там суббота күнү саат 5те или там воскресенье күнү саат 9да, Кыргызстан убактысы менен келгиле, ошону талкуулайбыз деп ар кандай көйгөйлөрдү, долбоорлорду көтөрүп чыгабыз да. Ошол биздин мисалы долбоорлор бар да, мисалы веб ордо дегенде кыргыз тилинин өнүгүү үчүн жасап аткан долбоор, допустим, Или Ашар дегенде, Ашарда болсо Кыргызстанга тиешелүү краудфандинг платформаларын жасоо. Анан ошо Ашарга башка дагы проекттер керек болот да. Анан еще ошол платформа, ошол проекттерге еще финансирование керек болот да. Анан ошолор жөнүндө айтып беребиз. Вот ушундай биз кылып атабыз дегенде, америкалыктар көп кошулат ошол Клабхауска. Алар неметип: «А, кызыктуу экен, мен да ушу сиздердин командага кошулгум келет» или «Мен да ушинтип пожертвование кылгым келет» дейбиз. Же болбосо айтабыз: «Биз ушундай чөйрө жасап атабыз, чөйрөнүн ичинде биз ушундай ар кандай долбоорлорду сүйлөшүп, Дискорддон жолугушууларды кылып атабыз, кимиңер катышмак элеңер» деп ушинтип сүйлөшүп алабыз. Комнаталарды ачып, анан ошол комнатага ар бир долбоордон бир кишилерден чакырып турабыз да. Анан алар как раз эмпатия кылышат, неме, клиенттер менен сүйлөшүшөт, аудио сообщение менен өзүлөрү жөнүндө айтып берет, проекттер жөнүндө айтып берет. Ошентип немелерге чыгабыз, бизнестин ээлерине, компаниялардын ээлерине, ошол индустриянын. Аяка обычно немелер отурат Клабхауста, эмне деп койчу эле, короче, индустриянын күчтүү адамдары, инфлюенсерлер отурат, лидеры мнений дегендер турушат, которые көп нерселерди жазашат, көп мындай позитивный адамдар ушул жакта отурушат да. Анткени немеде, мисалы, Инстаграмда сен жөн эле кооз сүрөттөрдү илип койсоң, инфлюенсер болуп кете бересиң да. А Клабхауста болсо сен жакшы сүйлөгөндү билишиң керек болуп калат да. Жакшы сүйлөгөндү билген киши бул анда көп окуган, билген киши, билимдүү киши, өзүнүн бир оюн айтып берген киши. Значит, Клабхауста уже көбүнчө мындай немелер отурушат, билими жогорураак, мындай неме, креативный мышлениясы бар, жанагындай сын мышлениясы бар, ошондой адамдар отурат да. Ошолорго чыгып, ошолор биздин долбоорлор жөнүндө айтып берип, биздин заинтересованность көтөрүп и биздин, короче, немебизди чоңойтабыз да, чөйрөбүздүчү. Вот, и теперь ушул команда Клабхаус ошонун немесин жасаш керек, онбординг процессин. Во первых, биз азыркы Clubhouse KG деген сайтты жасап, ал жака адамдар кирбей калышты уже. Анткени жөн эле жасап койсоң, эч ким кирбейт да. Мисалы, биз Дискорд ачып койсок, эч ким кирбейт болчу. Аны болсо биз мындай неметип, жылдырып турушубуз керек да, кол менен: «Сен тияка бас, сен муну кыл, сен тигини кыл» депчи. Анан ошондо бизде главный страница болот. Ошол страницада биз айтабыз: биз ушундай Кыргызстан Клабхаус клубу, биз болсо ушундай ар кандай комнаталарды өткөрөбүз, ар кандай немелерди, анонсторду жасайбыз, ар кандай немелерди уюштурабыз. То есть ивент менеджер сыяктуу болот да. Анан ошол жактан эле уже кимдер сүйлөйт, биздин спикерлер ким, биз кимдер менен иштедик, кандай комнаталар болот, анонстор да, ошолордун баарын ошол сайтка чыгарып турабыз. Анан ошолорду албетте сайтка чыгарып, плюс ошолорду пландаштырабыз да. Ошол Клабхаус KGнин үч Телеграм каналы бар, закрытый группа. Бирөөсү, төртөө даже. Бирөөсүндө просто Клабхауска кызыккандар баары отурушат, башында чогултканбыз. Бирөөсү жалаң спикерлер, бирөөлөр жалаң модераторлор и анан дагы бир команда бар, который ошол проектти алып барган да. Ошолор менен кийин биз интеграция болуп, чогуу иштешип баштайбыз. Ага чейин биз как айтишник катары ошол нерселерди даярдап жасашыбыз керек. Анан аларга көрсөтөбүз, анан алар айтат: «Да, давайте еще мондай кылабыз, тигиндей кылабыз» деп. Анан биз как айти саппорт болуп, ошол нерселерди жасап турабыз. Вот, то есть не обязательно, что биз азыр баарыбыз Клабхауска кирип алып кечке сүйлөйбүз депчи. Жок, биз ошол сүйлөй турган адамдарга площадка жасап, биздикилерден чакырып барып, тоже сүйлөттүрүп, ошолорду мындай кошо турган команда да. Ошол команданын бир бөлүгү, айти бөлүгү. Проект ошол жөнүндө. Это как неме сыяктуу турайбы, мындай жайылтып элдерге ушу Клабхаусту, биздин именно күз проекттерге элдерди катыштырып, заинтересовать, чтобы алар да көрүп билишсин деп да, чтобы узнали. С одной стороны, да, но с другой стороны, как инструмент, да? То есть мы, получается, скажем, допустим, мы как бы запланируем, скажем, вот мы хотим в один день провести встречу по поводу проекта Күз деми. Кто будет выступать? Ну, я буду выступать, да, допустим, Күз демиден. Позовем, например, Олжону, Олжо агайды, Сайкал эжени позовем, втроем пойдем выступать. Скажем, вот мы, как Жылдыз Академия, придумали проект Күз деми IT-марафон, когда уже мы сайт сделаем по Күз деми, запустим и скажем: вот у нас есть сайт, мы вот собрали там 300 людей, 300 человек из Келечека, из Жылдыз Академии, и вот там, за За 3 месяца хотим запустить 20, там, 29 проектов депчи. Типа, задавайте вопросы деп ушинтип калабыз. А потом люди будут заходить, спрашивать, зачем вам это, или можно ли подключиться, или как мы можем помочь депчи, допустим. Или, скажем, вот запускаем проект «Ашар», краудфандинг, что вы думаете? Даже ушул исследованияларды мы можем запустить. Да, вот, не так, что мы запускаем проект «Ашара». Надо ли запустить краудфандинг платформу в Кыргызстане? Да? Деген вопрос чыгат, анан баары сүйлөшүп башташат да там. Или вот этот Джеренин, который у нас экологический проект, да, мы там сделаем комнату. Как мы можем помочь экологии Бишкека, да, или что нам нужно делать, или жанагы Жеренеде айтпады беле, какая-то акция болот да, вот акция, кто собирается в эту акцию участвовать деп. Ушундай, короче, немелерди, комнаталарды будем придумывать, название комнат, и их организовывать, да, и туда приглашать спикеров, короче, гостей и все такое, и там готовить анонсы, вот именно инстаграм страницы, все. Ошолордун баарын будем готовить и запускать. И потом, опять же, с этими спикерами нужно будет договариваться. Да? Биздин командада будет человек, который будет отвечать. Сен тиген барып чакырып келесиң, келеби, келбейби депчи. Ошолордун баарын нам надо будет процесс там нарисовать сперва Миродон, где мы будем их хранить, как мы будем звать их, какая у нас будет программа, какие будет на странице будут блоки, какие будет структура. Ошолордун баарын нам нужно продумать теперь. Ушул спринтте. Да. Значит, агай, тиги биз деген бул процесстерди жүргүзөт турбайбызбы, э? Ооба, биз ошол процесстерди жүргүзөбүз. Мобу спринтте мы должны все визуально организовать да, мындай көргөндө ушу Миродон, как это будет, да, видение, да, башка адамга и предложить, да, уже начать. Нет, предлагать мы не будем. Нам нужно просто сейчас разработать структуру сайта, что будет на сайте, что будет на главной странице. Это первое. А второе, как мы их будем онбординг делать. Силер жана Чөйрөнүн процесстерин карасаңар, Чөйрөгө окшошураак биздикичи. Чөйрөдө да Миро тартканбыз. Вот человек заходит, или вот мы собираемся организовать комнату, да, в Клабхаусе. Как мы это организуем? Ошонун процесси керек. Биринчи, допустим, мы ищем спикеров, да? Экинчи, например, мы собираемся организовать комнату. Чтобы организовать комнату, у нас, например, будет название комнаты, да, и ошол название комнаты мы будем хранить там в Google таблице, да, или где-нибудь еще, или в Notion таблице будем хранить название комнаты, да? И нам нужно обдумать, когда мы это запустим, да, кого мы позовем ошол комната, кто будет модерировать ошол комнатаны. Ошолордун баарын нам нужно заранее вот все это расписать и потом уже попробуем запустить, да? То есть не в этом спринте, а в следующем или через следующий спринт. Ошо, агай, биз мобу clubhouse.kg сайтын тоже нам нужно, да, немного там самим, да? Да. Не, нет, это уже старый будет сайт. Как бы я думал, что они сами самоорганизуются, да, люди, но они не организовываются. Поэтому мы переделаем этот сайт Clubhouse. Там будет landing page, и на landing page как раз, ну, напишем, кто мы такие и что мы делаем. Это как агентство сыяктуу или ивент менеджер сыяктуу компания или продукт. Хорошо. Значит, мы должны сначала сайт боюнча иштешибиз керек экен, да? Наш сайт Clubhouse. Потом уже можем двигаться, да, исследования, как мы можем. И также совместно с этим вот, исследования и как мы можем заинтересовать людей, вот, спикеры, вот это все, что вы говорили, спикер комнаты, да, все это мы можем продумать в Notion также, да, в нашем Notion. Да. Смотри, у нас есть два направления. Одно направление – это сайт для гостей и будущих спикеров. Да? Они будут заходить к нам, чтобы смотреть, а ушундай бар экен депчи. А второй – это для команды. Команда как это будет делать, так как это автоматизация команды болот да, понимаешь? Чтобы наша команда зашла и посмотрела: а, я, оказывается, должен там того пригласить, по моя роль, да, а другой будет говорить: а, окей, мне нужно будет там дизайн комнаты сделать, дизайн вот этого анонса сделать, так, значит, нам нужен один дизайнер, или который будет это все рисовать, там третий будет еще что-то делать. Ошолордун баарын нам нужно, вам как команда нужно переговорить, эмнелерди кантип кылабыз депчи. Ошолорду жазгычакты надо сперва Миродо нарисовать, да, какие направления нужно будет делать. Да. А оказывается, мы можем вот это бүт Күз демиге катышкан долбоорлорду, да, вот все это совместить с ним, да? Да, это потом. То есть, когда у нас все будет готово, процесс, мы скажем: а, у нас все готово, давай попробуем дальше. Тогда мы как не будем приглашать отдельных людей снаружи, да, мы просто возьмем один проект и с него сделаем комнату. И тогда ты увидишь, как работает Clubhouse внутри. Да, хорошо. Мы пока с Miro будем работать, да, в этом спринте. Miro, Notion, да, и Trello. В Trello там есть задачи. Notion, значит, структураны жазып баштагыла, что вы хотите видеть на главной странице. А можете посмотреть вот, ивент менеджердин компанияларын карап көрсөңөр, ошолордун примерно страницасындай болот. Или Clubhouse организовать эткен компания, бирок андай аз болуш керек. Ивент менеджер компанияны издеп көргүлө. Компания, хорошо. Или Чөйрөнүн сайтын даже карагыла. Чөйрөнүн сайтына кирсеңер, там вот прям landing page написано, да, вот Чөйрө, что это значит, тиги бул ылдый жагында катталуу да, биздики да примерно ушундай болуп кетет да. Чөйрөнүкүнө окшош. Чөйрө просто текстовый нетворкинг кылат, биз болсо аудио нетворкинг. Аудио нетворкинг. Түшүнүктүү болдубу? Ой, рахмат, түшүнүктүү болду. Неметип баштасаңар, анан я буду иногда текстом подключаться, междудан карап, вы что то делаете, покажите, я буду вам давать фидбэк, да, типа вы правильно делаете или неправильно. Сегодня соберем команды все. Я тоже расскажу то, что вы сегодня сказали, и вместе обсудим, мозговой штурм сделаем. Хорошо. Работать. Я скину запись, можете запись посмотреть, послушать. Да, круто. Рахмат, агай. Ага, ладно, спасибо. Саламатсыз. Ага, да, до связи.